Эң биринчи оюм мындай болчу да, бул деген баягы кыргыздын күйсүн бир аз башкачараак көргөзүп, дүйнөгө көргөзүп, бир аз жаш балдар дагы кызыгып кандай кылайын деген да. Көп кишилер айтат да, биз укканда кантипкиде жана Кыргызстан жаратылышын көрөбүз, боз үйдү көрөбүз депчи. Анан ошо негизи музыканын максаты ошондой болчу да, биздин баягы кыргыздын укура дүйнөсүн дүйнөгө кандай десем чоң дүйнөгө таанытайлы депчи. Гитара аспаптары же скрипка, фортепианон бүт дүйнө жүзү билет да. Комуз дегенде эмнеге жалгыз кыргыздар эле түшүнүктүү, даже комузду сурасаң билишпейт да. Ошого өкүнүп анан аябай мировой деңгээлде чыгаргым келген чынында. Илгерки ата бабаларыбыз тыштап келеткен музыкалык үндөрүн унутпашыбыз керек биз. Көлфест деген болгон, ошо Көлфестте да ойнодук 2 жыл э. Ал жакта да аябай өттү да. Ал жактан дагы аябай бүт дүйнө, дүйнөдөн көп аябай туристтер келген да. Анан бирөө мага бир жакшы ой айтты. Айтат, биз деген Кыргызстандын гимнин билбейбиз дейт да. Англичандарчы. Бирок ушу жана ойго толу деген тректи укканда эле дейт. Ойносоң жана тындын деген. Моо башталганда эле ошо бизге гимн болуп калган дейт да. Ну вот, и я пытаюсь захватить вообще все тои Кыргызстана, чтобы, да, под все тои Кыргызстана, да, была моя музыка, вот. Я проверяю еще свою музыку на своих родителях, бабушке, маме. Я показываю им, и они говорят, ну, блин, главное оставь так, чтобы это было понятно, что это кыргызская музыка. Не порти изначальный вот этот вот материал. Сильно нетронутым, чтобы он остался таким же красивым и чтобы было понятно, что это вот кыргызская музыка. Не электронная музыка, а именно кыргызская музыка с элементами электроники.